Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге сатыла турган бир бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Бир бөлмөлүү квартираларды билесиздер, тез сатылат. Тем более бул техпаспорту бар, коммуникация баардыгы иштейт. Келесиздер, жашайсыздар, даяр квартира. Мен турган жер бул Ош шаары, Черемушка. Golden House курулуш компаниясы курган Париж турак жайында турам. Сатылуучу квартирабыз ушул домдо. Караңыздар. Черемушкадагы эски Кадамжай магазинин билесиздер, азыр деле иштеп атса керек. Ошол жерден эле мындай буйтап буйтап эле жүрүп келсеңиздер, мына ушул домду көрө аласыздар. Сатылуучу квартирабыз ушул домдо. Чыгып барыңыздар, информацияны берейин. Строй компания Golden House, Париж турак жайы. Анан домдун алдында охрана, ворота, парковочный место, жанагындай очок, самоор, бүт баардык шарттары каралган. Кыскасы, сонун дом да, баардык шарттары бар домдун алдындачы. Кийин келип көрөсүздөр. 12-этажга чыгасыздар, лифт бар, эшикти ачып, бисмилла деп туруп кирип келе бересиздер. Мына до потолка шкаф жасалган. Техпаспорту бар бир бөлмөлүү квартира, квадратурасы 52,5, коммуникация баардыгы иштейт, санузелдер отдельно. Бул жак кухня и зал. Залдан баштайлы. Мощный квартира экен, достор, келесиздер, жашайсыздар. Караңыздар, занавескаларды илип койгон, отопление иштейт, жылуу, газ бар, техпаспорт берилген. Келесиздер, жашайсыздар, туугандар. Конок бөлмө. Мына жак эмне, ТВ зонабы? Охо, гарнитур до потолка жасалган, стол, стулдар вообще мощный экен да. Мына караңыздарчы, эй, түшкө кирет да мындай квартираларчы. Ойлонуп чыгасың да мындай квартираларда. Вытяжкалары жаңы, плита, микроволновка, кыскасы, баардыгы даяр. Так, көрдүңүздөрбү? Менимче, баардыгын көргөзүп бердим, түшүндүрдүм колдон келишинче. Жакшы квартира экен. Бир айланып коеюнчу дагы. Бизге да ушундай сонун квартиралар насип этсин, ушундай квартираларда жашап калайлы биз дагы. Көрдүңүздөрбү, мощный экен, мощный, сонун квартира, достор. Санузелдер отдельно. Ээсинин номери экранда жазылуу. 51,5 квадрат метр, ар бир квадрат аланды, и бул айтылыш баасы, түшүрүп берет. Аракетти кылып алып коюңуздар.